Жаштардын эл аралык күнүнө карата уюштурулган шайлоо укуктарынын фестивалы жумалыгынын алкагында Бишкек шаарында биринчи жолу көркөм сүрөт өнөрканасы аталышындагы семинар өттү. Иш-чара сүрөтчү Татьяна Зеленская менен биргеликте уюштурулуп, жаштар сүрөтчүнүн эмгектери менен таанышты. Анын сүрөттөрүндө соңку жылдары Кыргызстандын коомдук жана саясий айдыңындагы көйгөйлөр чагылдырылган. Семинарда сүрөтчү жаштар менен көркөм чыгарма жаратуу боюнча өз тажрыйбасы менен бөлүштү. Ошондой эле санариптик чийменин негиздери боюнча мастер-класс өттү. Иш-чаранын жыйынтыгында катышуучулар адам укуктары, гендердик теңчилик жана коррупцияга каршы күрөшүү маселесин чагылдырып, өздөрүнүн санариптик чиймесин түзүштү. Это в основном рисунки, которые я опубликовала на Фейсбуке. Бул сүрөттөрдүн көпчүлүгү мен Фейсбук баракчама жарыялаган эмгектер. Бул сүрөттөрдө көбүнчө саясий темадагы көрүнүштөр чагылдырылды. Мисалы, пандемия шартындагы дарыгерлердин күжүрмөн эмгеги, каргашалуу Баткен окуясы жана башка ушул сыяктуу өлкөдө орун алган окуялар. Бул сүрөттөр санариптик чийменин негиздеринен жаралды. Иш-чаранын максаты адам укуктарын коргоо, гендердик теңчилик жана коррупцияга каршы күрөшүү.